Айқайласқан артынан Малмамбет қатар сүріп алыптыр. Бұяқ жағын қараса, өгір соң. Айтамын ғанаң, ей, атадан гана калган мурасты. Манастын жолу — биздин уңгу жол. Ал жол адилеттикке, биримдикке жана эркиндикке чакырган улуу мурас. Кызым да кыздым атылып, кыргыз да кыздым чачылып, кызыгын көрбөй дүйнөнүн. Ата бабалардан калган уңгу, ак эмгек, акыйкат жана билимдин жолу. Ар доор өзгөрөт, бирок адамдын наркы түп тамырында. Ааламдашкан дүйнөдө өз уңгуну сактоо — эң улуу баалуулук. Табиятка аяр мамиле кылуу — өзүңдүн тегиңди урматтоо деген сөз. Намысын бийик сактаган эл. Табышымды тыңдап, жүрөктү кадырын туюп барктанам. Кыргыз жараны ар түрдүү кесиптеги, ар этностогу, бирок бир максаттагы эл. Биз теңбиз, анткени мекенге болгон сүйүү баарыбызды бириктирет. Бүгүн кыргыз жараны дүйнөгө жүзүн таанытып, илимде, спортто, өнөрдө жана технологияда бийиктикке умтулууда. Биз уңгубузду унутпай, дүйнөгө жарык болобуз. Арнаган ганаң, эй, жериме чындап. Биздин күч биримдикте. Манастын жолу — биздин уңгу жол. Кыргыз жараны — өз уңгусун билген, дүйнөгө жүзү жарык жаран.